Ассалому алейкум, урматтуу «Көк бөрү» көрөрмандары! Сиздер менен кайрадан «Көк бөрү» каналы. Бул чыгарылышта финалдык оюндан кийинки оюнчулардын ойлору менен бөлүшөбүз. Алгач Рустам Тыналиев жана анын көрөрмандары үчүн жагымдуу жаңылык. Көк бөрүнүн легендасына айланып калган, көчмөндөр оюндарынын беш жолку чемпиону Рустам Тыналиев 20 жылдык карьерасында алгачкы жолу Президенттин кубогун утту. Ал бул тууралуу төмөнкүлөргө токтолду. 20 жыл күттүк почти ушул кубокду. Биринчиден, ушу баардык ушу кыргыз элинин бүгүнкү майрамы менен куттуктайбыз. Экинчиден, ушул жерде «Достук» командасы, жалпы ушул «Достук» командасынын улакчылардын көрөрмандары, «Достук» командасынын көрөрмандарынын бүгүнкү жеңиши менен куттуктайм. Ооба, мен өзүм 2006, 2007ден бери ушу көк бөрү дүйнөсүнө келе атканмын. Бүгүн абдан мен үчүн чоң кубанычтуу күн, анткени мен президентский кубокту ута элек болчумун. Ошо быйыл насип этти Кудай таалам. Ошо абдан кубанычтамын. 20 жыл күттүк почти ушул кубокту. Жалпы ушу жерге келген жалпы көрөрмандарга, кыргыз элине чоң рахмат. Бүгүн абдан колдоо көргөздү, абдан дем күч берип атышты. Бул деле ошо Аллах тааламдын берген немеси экен. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул жерде ким бизге болеть этип, ким бизди сүйүп атса, Аллах таалам баарыңарды жакшы көрсүн. Жеңиш бизге буйруган экен бүгүн. Жакшы даярдадык эле. Эмгектин мээнети кайтты. Эмгектин мээнети кайтты. Буюрса, өзү утпасак болбой калды элебиз. Утайлы деп чыкканбыз катуу сүйлөшүп. Оюн талаасы сизди салым салууга мүмкүнчүлүк бербей атты. Ал жакта дагы эми мыкты защитниктер бар да. Эми алар да даярданып чыгат, салдырбайлы деп. Эми защитниктери жакшы иштеп атты. Мүмкүнчүлүк көп бербей атты. Өзү негизи эле мага көп мүмкүнчүлүк бербейт оюнда. Тосуш. Кармаш керек, байлаш керек. Кармаш керек, байлаш керек деп. Платинум деген ат менен өзү чыгып аткан, ал кичине бутунан, буту тебеленип аксап калды. Анан ошону көп аяп, башка атты минип чыгып аттым да. Сагынып калдык элек, күтүп аттык элек. Ушу ажабызга да рахмат ушинтип уруксат бергенине. Эл канча карасаңар, канча эл көрүп сүйүнүп кетти. Турнир да кызык өттү. Мына федерациядагы судьяларды аябай көп возможность берип коюптур. Судьялар жакшы карап берди. Көп коопсуздук учурлар болбоду мурдагыдай. Азыр Жаңы эрежелер жакшы. Жаңы эреже. Жаңы эреже жакты, көбүнө эле жакты окшойт. Көп мындай кырсык болбоду да. Ассалому алейкум, кыргыз элим! «Достук» командасынын бүгүнкү жеңиши менен куттуктайбыз. Буюрса, «Достук» командасы өтө жакшы дайындыкта келишиптир. Эми бул деген спорт. Кудай буюрса, үч тайм тең тең болуп, дополнительный оюнда гол салып кетишти, алтын голду. Кудай таалам ошо «Достук» командасына оюнду буйруган экен, «Достук» командасы жеңди. Ал «Достук» командасы дагы канча жылдан бери күчтөнүп келаткан команда. Ал негизи эл классика деп коет го, «Достук» менен «Ынтымак» деп. Кудай буюрса, ошо «Достуктун» көрөрмандарына жеңиш менен куттуктайбыз. «Ынтымак» командасынын көрөрмандарын, Кудай буюрса, кийинки оюнда сүйүнткөнгө аракет кылабыз. Колдон келишинче аракет кылдык биз дагы, буюрса, болбоду. Кудай таалам «Достук» командасына кол койду жеңишти. Кудай буюрса, кийинкиде. Бул деген спорт, утулуу да болуш керек, утуш керек. Бул командада бир оюнда бул бир эле команда чемпион болот да. Ошо утулганды да билиш керек, утканды да билиш керек дегендей. Ар дайым ошого дайын болуш керек. Бул жолкусу «Достук» командасы чемпион болду, э? Кудай буюрса, энди «Достук» командасын жеңиш менен куттуктайбыз. «Ынтымак» командасынын көрөрмандарынан кечирим сурайбыз, кийинкиде сүйүнткөнгө аракет кылабыз.